Кычырап кыш келгени, кара алтынга болгон суроо талап өсүүдө. Каракол шаары таш көмүр издегендер үчүн маалымат катары айтып өтсөк. Ассаламу алейкум, байке. Иш илгери болсун. Рахмат. Баалар тууралуу маалымат бере кетели, анан ушул жерге көчкөнүңөргө канча болду негизгиси? Бияка быйылкы сезон ушул жакта сатып Мына атабыз. быйыл, э? Мурун каякта элеңиздер негизгиси? Мурун эми ГАПтын ичинде, тетиги эмеде болчубуз, Славянский базар жакта. Азыр ошол жакта сатып атабыз. Мына азыр дарегин айта кетсек, бул мурунку мал базар, эски мал базардын асты. Мына түк чөптөр дагы бул жеринде, ошол түк чөптүн үстүндө мына таш көмүрдүн түрү үйүлүп турат. Мына бул жерде өтө кенен, быйыл жетиштүү экен, аз эмес, кудайга шүгүр. Көмүр жетиштүү, кенен көмүр. Анан баа жагы жакшы болуп атабы, мына баа жагы? Баа жагы эми бизге өкмөт коюп берген баа менен сатып атабыз. Мисалы үчүн, эң биринчи кыргыздын өндүрүшү кара кечеден баштасак. Кара кеченики 7000, 6800дөн болуп атат. 7000, 6800. Андан кийинки миң куш могу берекеттики 7800, 7600 ушундай болуп атат. 7800, 7600. Анан шабыркүлчү? Шабыркүл 9,5, 9,2нин тегерек болуп атат. 9,5, 9,2. Анан мүшөк менен салып атасыздар, э, ушинтип. Бир мүшөк канча килограмм, 50 чыгабы? Бир мүшөк эми эл тараза менен тартылат. Бир мүшөгү шабыркүл кара жыраныкы бир 500 сомго айланат. А биздин өзүбүздүн местный көмүрлөр бир 400, 420га айланып атат. 400, 420дан. Мына бул жерден таразага тартып, так маалымат менен берип атасыздар, э. Мына, туугандар, ушул таш көмүрдүн маалыматын дагы айта кетүүнү туура көрдүк. Себеп деген ушул жерге дагы көбү билбей, көнө албай аткан учурлар болуп атат, э, негизгиси. Ооба, анын адресин көбү билбей калып атышат да, издеп калып атышат. Мына ушул жерде көмүрдүн баардыгы, ушул жерден келип алсаңар болот. Кыскасы, тандап алса. Ооба, бул бар көп. Бул бар көп. Былтыркыга караганда жакшы экен, э, быйылкы бул бар. Мына. Эми жакшы, көмүрлөр жакшы келип. Могу шабыркүл экен. Бул кара жыра. А, кара жыра. 9000ден. Кара жыра 9000ден. Мына өйдө чыгып дагы, астында дагы көп кара жыра, шабыркүл, беш сары, кара кече, көп көмүрдүн түрүн келип тапсаңыздар болот. А доставка да кылып берип атасыздар да өзүңүздөр дагы? Эми бул жерде машиналар бар, доставкасын өздөрү төлөп кетип атышат. Өздөрү. Анан номериңизди айтып коесуз, кээ бирөө үйдө көмүр издегендер болсо, буйрутма бергенге. 702 09 71 06, чалып турсаңар болот. Дагы бир кайталап коесуз. 702 09 71 06. Мына ушул номерге чалыңыздар, эгер таш көмүр керек болуп кала турган болсо. Мына, туугандар, маалымат катары айтып өттүк. Бул жерде таш көмүр ушу үйүлүп үйүлүп сатылып аткан экен. Баягы кышта аманчылыкта, жакшылыкта, жазда жолукканчакты үйүңүздөрдө жылуулук болсун дейлик.